Саналуу мүнөттөрдөн соң дүйнө жүзү жаңы жылды тоскону турат. Элибиздин эртеңи, өлкөмүн келечеги жүрөккө бекем орноп, дайыма ойго салат. Ал мекен алдындагы чоң жоопкерчилик. Быйыл өлкөбүздүн эгемендүүлүгүнүн, көз карандысыздыгынын 30 жылдыгын белгиледик. Бул тарыхый күндү ата бабаларыбыз кылымдар бою эңсеп, канча оор азапты, кыйынчылыктарды көрдү, тагдырдын тайгак жолунда чабылды, чачылбады, бүлүндү, бөлүнбөдү. Бир муштумга, бир карууга биригип, узун тарыхтын учугун улап келди. Эркиндик ар бир кыргыз баласынын көкүрөгүндө эң ыйык түшүнүк. Ал элимдин көкүрөгүндө арзуу, үмүт, тилек, кыял бойдон жашап келди. Эркиндикке карай кеткен тарых жолуна канча өмүрлөр арналды, канча өмүрлөр кыйылды. Эркиндиктин 30-жылында мен Кыргыз Республикасынын президенти катары элиме алгачкы жолу жаңы жылдык куттуктоо менен кайрылганы жатам. Канткенде элиме ак кызмат өтөп, канткенде элимдин татыктуу өлкөдө жашоосун камсыз кылам? Бул суроолор дайыма түйшөлтөт. Ал ой талбай иштөөгө, алдыга чечкиндүү жана ишенимдүү кадам таштоого дем берет. Мекенди көздүн карегиндей сактап, урпактарга эзелтен келген ыйык аманат катары калтыруу керекпиз. Мекендин ар бир жараны бакубат, жыргал турмушта жашоого татыктуу. Бул менин президент, адам катары ыйык парзым, ыйык миссиям. Ага каруумду казык кылып, өлкө кызыкчылыгын баарынан жогору коюп, мекениме ак кызмат кылууга белсенип келем. Өлкөбүздүн келечегин жалпы улуттук ынтымак, биримдик, адал эмгек, жаратмандык касиет, асыл ойлор менен гана тикелей алабыз. Өлкөмө ыйык кут келди. Ал жаңылануунун, кайра жаралуунун, улуттук асыл нарктарды көз карегиндей сактоонун мезгили. Өлкөмдүн келечеги баарынан мурда элимдин, жеримдин келечеги. Алдыда кыйын, бирок сыймыктуу иш турат. Ал Кыргызстанды өнүккөн өлкөгө айлантуу. Кымбаттуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер! Бир нече мүнөттөрдөн соң жаңы 2022-жылдын мезгил чен өлчөмүндө жашай баштайбыз. Мен Кыргыз Республикасынын президенти катары калайык калкымды жаңы жыл майрамы менен алгачкы жолу куттуктап олтурам. Жаңы жыл өткөн жылга кылчая карап, эмне иштерди аткара алдым, бул жыл эмнеси менен эсте калды деген суроолорго жооп издөөгө, ошол эле учурда келечекке карай болочок иштерди, ой максаттарды, аракеттерди алдын ала болгоп алууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү жаратат. Узап бараткан жыл маани маңыз жагынан окуяларга бай болду. Мамлекетибиздин эртеңки өнүгүү багытын көздөгөн, ага түздөн түз таасир этүүчү саясий чечимдер кабыл алынды. Жыл башында жаңы конституциябыз даярдалып, коомдук кеңири талкуудан өткөн соң, жалпы элдик референдум аркылуу кабыл алынды. Жаңы баш мыйзамга ылайык элибиз президенттик башкаруу системасын тандап алды. Жаңы баш мыйзамга ылайык жергиликтүү кеңештерге, Жогорку Кеңеште шайлоолорду өткөрүп, анын расмий жыйынтыктары жарыяланды. Жалпы эл журтубуз ага күбө. Эгемендүү өлкөбүздүн тарыхында канчалык сын пикир айтылбасын, ага карабастан алгачкы ирет таза жана ачык айкын шайлоону өткөрө алдык. Муну эл аралык байкоочулардын миссиялары, дүйнөлүк кадыр барктуу уюмдар дагы ырастады. Эл менен буга чейинки жолугушууларда белгилегенимдей, шайлоолор өлкөдөгү жаңы конституция кабыл алгандан кийинки Ири саясий өнөктүктөрдүн соңкусу, анын саясий логикалык жыйынтыгы десек туура болот. Биз эч качан демократиялык дөөлөттөрдүн жолунан кайтпайбыз, анын принциптерин бекем сактайбыз. Тилекке каршы, узап бараткан жыл адам өмүрүн алган кейиштүү окуялар менен да коштолду. Албетте, сөздүн угу, жаз айларында Баткен жергесинде жарандарыбыздын өмүрүн алган кайгылуу окуялар тууралуу жүрүп жатат. Ошол күндөрдө аскерлерибиз каякта, жалпы мобилизациялоо жүргүзүү керек дегенге чейин чакырыктар айтылды. Бирок биз андай кескин аракеттерге барганыбызда бирөөлөрдүн чырагына май тамызып, балким, ушул күнгө чейин согуштун отун өчүрө албай келмекпиз. Учурдан пайдаланып, ошол күндөрү каза болгон мекендештерибиздин жакындарына дагы бир жолу сабыр тилеп, көңүл айтамын. Дорогие кыргызстанцы, 2021 год запомнится нам как яркими и светлыми событиями, так и тяжелыми испытаниями. Трагический инцидент в апреле нынешнего года в Баткенской области унес человеческие жизни. Вооруженное столкновение, которое нарушило мирную жизнь простых людей, привело к человеческим жертвам и немалому экономическому ущербу. Как глава государства я еще раз приношу слова соболезнования родным погибших и сочувствия пострадавшим согражданам. Отныне мы будем прилагать все усилия для того, чтобы предотвращать подобные события. Несмотря на все трудности, мы выстояли перед натиском этих вызовов. Мы вступаем в новую эпоху, уверенно глядя в будущее и твердой поступью шагая вперед. Состоявшиеся в конце уходящего года успешные выборы в Жогорку Кеңеш показали, что наша страна не свернет с пути демократических реформ. Мы успешно завершили заключительный этап реформы системы государственного управления. Теперь настал черед заниматься экономикой, повышением уровня жизни наших граждан и решением их насущных социальных нужд и потребностей. За этот год мы достигли серьезных экономических успехов, подвижек в промышленности и сельском хозяйстве. Появились новые и впечатляющие возможности для предпринимательства. И в дальнейшем государственная политика будет направлена на создание благоприятных условий для развития бизнеса в Кыргызстане. В условиях современного мира особое значение имеет воспитание молодого поколения в духе патриотизма, повышение уровня грамотности населения, пропаганда знаний, уважение к собственной исторической памяти и культурному наследию. Мы должны ценить независимость нашего государства и в дальнейшем укреплять мир и спокойствие, политическую стабильность и национальное единство. Именно они – залог развития и процветания в государстве. 2021 год был непростым, но трудности, с которыми мы столкнулись, сплотили нас. Мы должны верить в себя, свои возможности и в то, что у нас уникальная страна, которая обладает большим потенциалом для развития и человеческими ресурсами. Урматтуу мекендештерим, узап бараткан жылы жалпы аракет менен бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган биримдигибиз менен коронавирус инфекциясынын жайылышын кескин түрдө ооздуктай алдык. Бирок ошол эле учурда коронавирустун жаңы штаммдарынын пайда болушу, башка мамлекеттерде анын өөрчүп жатышы өтө сак болууну, илдеттин жайылышын алдын алуу багытындагы иштерди кылдаттык менен уланта берүүбүздү талап кылат. Калкыбыздын саламаттыгына, билим алуусуна кам көрүү биздин башкы мүдөөбүз, эң негизги приоритетибиз. Мамлекет тарабынан медицина кызматкерлерине, мугалимдерге карата мамиле кескин өзгөрөт, алардын айлык акыларын жогорулатабыз. Кадырлуу мекендештерим, мен президент катары кызматка жаңыдан киришип жатканымда өлкөбүздүн экономикалык абалы кандай абалда болгондугу баарыңыздарга белгилүү. Жогоруда белгилегендей, пандемия кесепеттери, бюджеттин тартыштык маселеси чындап эле куруштурган. Бирок биз элдин ишенимине арзып, жоопкерчиликти мойнубузга алып, кызматка киришкен соң кыска убакыт аралыгында демилгени өз колубузга алып, социалдык экономикалык багыттагы иш аракеттерди ыкчам, жигердүү баштадык. Бул өз кезегинде бизге социалдык милдеттенмелерди толук кандуу аткарууга эле эмес, кайсыл бир деңгээлде эмгек акыларды, жөлөк пул, пенсияларды көтөрүүгө, элдин социалдык маселелерин чечүүгө мүмкүндүк жаратты. Мындай иш аракеттер ушуну менен эле токтоп калбайт. Бюджет чөйрөсүндөгү кызматкерлердин эмгек акыларын дагы жогорулатуу иштери мүмкүнчүлүккө жараша мындан ары дагы улантылат. Мындан тышкары, мамлекеттик банктар аркылуу айыл чарба багытындагы иштерге берилген насыялардын максаттуулугу менин жеке көзөмөлүмдө экени дагы бир жолу айтып өтөйүн. 6 пайыздык арзан кредиттерди аткаминерлер тааныш билиштикке салып, өздөрү алган учурларга эми жол бербейбиз. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн электр энергиясына тарифтер жаңы жылдан баштап 50 тыйындан эсептеле баштайт. Бул аз камсыз болгон 112 миңден ашуун үй бүлөгө мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүү дегенди билдирет. Кыргызстан суу башында турган өлкө экенин, энергетикалык коопсуздукка жетишүүнүн стратегиялык маанисин эске алуу менен энергетика тармагынын туруктуу иштеши жана өнүгүүсү боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлөрүн баса белгилеп айта кетейин. Өлкөнүн улуттук коопсуздугун камсыз кылуу, мамлекеттин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу жаатында үзгүлтүксүз иштер алып барылууда. Маселен, эгемендүү тарыхыбызда биринчи жолу өз каражатыбызга коргонуу мүмкүнчүлүгүбүздү күчөтүп, аскерлерибизди азыркы заманбап техника менен камсыз кылдык. Ошону менен бирге өнөктөш өлкөлөрдүн колдоосу менен аскердик техникалар жаңыланууда. Көп жылдардан бери мамлекеттик чек арабыздын айрым тилкелерин так ажыратуу маселеси чечилбей, бийликтен бийликке өтүп, олуттуу көйгөй бойдон калып келген. Биз аны колго алып, дипломатиянын жолу менен чечүүнү кескин жүргүзүп жатабыз. Чек ара маселесин чечүү орчундуу маселелерибиздин бири. Чек ара тилкелерин так аныктоо, делимитациялоо жана демаркациялоо жаатында иштерди жүрүп жаткандыгы боюнча маалыматтар элибизге байма бай берилип жатат. Бул иш тыкыр көзөмөлдө. Урматтуу мекендештер, жаңы жылда Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке төрагалык кылат. Баарыңыздар баамдап тургандай, бул биз үчүн олуттуу жоопкерчилик. Өлкө экономикасынын өнүгүп өсүүсүн камсыздоо максатында инвестициялык климатты жакшыртуу үчүн бир топ иштер аткарылууга тийиш, бир топ иштердин турмушка ашуусу мерчемделип жатат. Урматтуу мекендештер, үстүбүздөгү жылы Кыргызстан эл аралык мамилелерди өнүктүрүүгө, жакынкы жана алыскы мамлекеттер менен болгон дипломатиялык байланышты чыңдап, көп тараптуу мамилелерди жүргүздүк. Стратегиялык өнөктөштөр жана жакын коңшулар менен болгон кызматташтык күчөп, Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюму, ЕврАзЭС, КМШ, Шанхай кызматташтыгы, Түрк мамлекеттер уюму менен кызматташууну активдүү жүргүзүү менен эл аралык мамилелердин жаңы баскычына көтөрүлдү. Жаңы жылда дүйнөлүк державалардын жетекчилеринин Кыргызстанга расмий иш сапары менен келиши күтүлүүдө. Бул да биздин өлкөбүзгө болгон эл аралык ишенимдин белгиси. Урматтуу мекендештер, Кыргызстан тоолуу өлкө. Биз улуттук байлыгыбыздын, жерибиздин ыйык тиреги болгон тоолорубуздун, жаратылыш менен экологиябыздын актуал маселелерин дүйнөлүк аренага көтөрүп чыгып, жалпы эл аралык коомчулуктун көңүлүн буруп, Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын сессиясына алып чыктык. Кыргызстандын демилгеси колдоого алынып, кыргыз тоолорун көз карегиндей сактоо маселеси жактырылды. Ошондой эле 2022-жылы Кыргызстанда өтө турган кезектеги дүйнөлүк тоо саммитин жогорку деңгээлде өткөрүү алдыбызда турат. Тоолор — элибиздин куту. Кут элибизге ошол тоолордон келерин ата бабаларыбыз айтып келген. Бул ыйык нускоону эч качан унутпообуз зарыл деп ойлойм. Урматтуу мекендештер, Жогорку Кеңешке шайлоонун жыйынтыгы чыгып, бийликтин бардык бутактары толук калыптанды. Өлкөбүздө бекем институционалдык платформа түзүлдү. Өлкөнүн келечеги үчүн бир максат, бир ой, биримдикте аракет кылуунун учуру келди. Биз өлкөдөгү бардык саясий күчтөр менен биргеликте иштөөгө даярбыз, конструктивдүү иш аракеттерге ачыкпыз. Курулай саясаттан жаратмандык ишке өтөлү. Өлкөнүн тагдырына баарыбыз бирдей жоопкербиз. Ал жоопкерчиликтин башкы маңызы — өлкөбүздүн экономикасын өнүктүрүү. Урматтуу мекендештер, алдыбызда өлкөбүздүн экономикасын бийик деңгээлге көтөрүү, илим билим маданият тармагын өнүктүрүү, Кыргызстанды жакынкы жылдары алдыңкы өлкөлөр катарына кошуу милдети турат. Мына ушундай асыл максаттарга жетүү менен элибиздин ынтымагын, биримдигин бекемдеп, өнүгүүгө жол салабыз. Жаңы жыл асыл ой максаттардын турмушка ашкан жылдарынан болсун. Элибизде, жерибизде туруктуулук түбөлүккө орноп, бакубаттуулук менен бардаргерчиликке жетишели. Мекенибизде дайыма тынчтык өкүм сүрүп, асманыбыз ачык болсун. Жараткан тилектерибизди кабыл кылсын. Жаңы жыл босогосунда элибизге бекем ден соолук, дасторконуна береке, адамдык жашоодогу аруу тилек, чексиз бакыт каалаймын. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен, урматтуу кыргызстандыктар!